саламатсыздарбы урматтуу угармандар гапыр мадаменов жана батыров агайларыбыздын калемине таандык ой өрүшү кругозор китебинен номер кырк экинчи сабак титулдар наамдар деген тема тууралуу маалымат аласыздар сабакты даярдаган салтанат бейшенова талас облусу бүгүнкү чыгарылышта эмнелер тууралуу сөз болмокчу биринчи сыйлыктар тууралуу кеп кылабыз экинчи эл аралык титулдар 3. Қырғыз республикасындағы наамдар 4. генерал Есимус. 1. Сыйлық. қоомдо киргизген жаңылыгы ишинин натыйжасы атуулдук көзқарашы, карашы жүрүм турумуна карап сыйлык наам даражаларды беришет мисалы граф герцог рыцар академик жана башка мыкты мугалим мисс деген номинация болот рыцар титулу азырда британияда берилип турат экинчи эл аралык титулдар дүйнөнүн чемпиону дүйнөнүн жыйырманчы кылымдагы эң улуу спортсмени пеля болгон алинин жыйырма эки эл аралык титулу болгон али дүйнөлүк чемпиондун титулун үч жолу жоготкон үчүнчү кыргыз республикасындагы наамдар кыргыз республикасында он үч орден жыйырма алты ардактуу наам бар төртүнчү генерал лиссимус бир согушта аскердик ийгиликтерге жеткендиги үчүн генерал лиссимус наамы берилет аны дүйнөдө жетимиш алты адам алган аны эң биринчилерден болуп францияда бир миң беш жүз алтымыш тогузунчу жылы анри алган ал эми кытайдан беш адам алган түркиядан алты адам алган шамилге бир миң тогуз жүз отуз алтынчы жылы түрк султаны берген орустардагы каршы согуштагы ийгилиги үчүн орустардан шейин меньшиков суворов жана сталин алган анда эмесе урматтуу угармандар ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз титулдар наамдар тууралуу аз да болсо маалымат ала алдыңыздар деп ойлойбуз ой өрүшүү кругозор китебинен сексен бир сексен экинчи беттерден кененирээк окуп таанышсаңыздар дагы болот көңүл бургандарыңыздарга чоң рахмат саламатта калыңыздар